بسم الله الرحمن الرحيم. Ислам онлайн аудио сабактар жыйнагы. Эртең менен эрте туруунун артыкчылыгы. Абу Хурайра радыяллаху анху риwаят кылган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтты: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاثة عقد، يضرب كل عقدة: عليك ليل طويل فارقد. فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقدة، فإن توضع انحلت عقدة، فإن صلى انحلت عقدة، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. Уктаган кезде ар бир адамдын желкесине шайтан үч түйүн түйөт. Ар бир түйүндү уруп, «Түнүң узун, бир аз уктай тур», – дейт. Эгерде ал ойгонуп, Аллахты эстесе, биринчи түйүн чечилет. Даарат алса, экинчи түйүн чечилет. Намаз окуса, үчүнчү түйүн чечилет жана ал өзүн сергек, жайдары сезет. А эгер ал мындай кылбаса, анда ал эч нерсени жактырбай, шалдырап турат. Сахих Бухари жана Муслим. Хадистен алына турган сабактар. Биринчи, шайтандын бар экендигине ачык далил. Экинчи, эртең менен эрте туруунун пайдалары абдан көп. Алардын биринчиси – шайтандын түйгөн түйүнүнөн бошонуу. Кимде ким эртең менен ойгонуп, даарат алып, Аллах Таала фарз кылган намазды окуса, анда ал ошол күнү эртеден кечке өзүн жайдары жана сергек сезет. Үчүнчү, шайтандын азгыруусу адам баласы үчүн өтө кооптуу экендиги баяндалды. Эгерде адам эрте таңда ойгонбой, уктап жата берсе, анда анын желкесине байланган шайтандын түйүнү бошонбой, ошол күнү эртеден кечке шалдырап, эч нерсени жактырбай күн өткөрөт жана шайтан ошол күнү аны каалагандай азгырат, таңкы ырыскыдан куру калат. Ошондой эле ал адам фарз кылынган баамдат намазын окубай уктагандыгы үчүн Аллахка күнөөкөр болот. Аллах Таала баарыбызды мындан өзү сактасын. Төртүнчү, даарат алуунун жана намаз окуунун артыкчылыгы. Акыйкатта эртең менен эрте ойгонуп, Аллахты зикир кылып, даарат алып, намаз окуу адамга ырахатты тартуулайт. Мындай ырахаттын даамын ыймандуулар гана тата алат. Эрте ойгонуу ден соолукка да өтө пайдалуу экендиги медицинада дагы такталган. Бешинчи, пайгамбарыбыз үммөтүнөн шайтандын алыс болуусун абдан каалаган. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эртең менен эрте турууга буйруган. Эгерде адам напси каалоолоруна алданып, шайтандын азгырыгына ээрчий берсе, шайтан аны динден чыгып, тозокко түшө турган мушрик болгонго чейин азгырат. Аллах Таала баарыбыздын үй бүлөбүзгө тынччылык жана береке берсин. Напсинин жамандыгынан жана шайтандын азгыруусунан Аллах Таала өзү сактасын. Акулу каула хаза ва астагфируллаху ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.